Кезек сиздер күткөн Мерседес Цешка унааларына келип калды. Мына бул алдыңыздарда турган Мерседес Цешка унаасын көрүп турасыздарбы? Чекчейип турат, туугандар. Элдин баары кызыгып, баасын ашыгып, канчага берет экен деп дагы турат. Көрүп атасыздар. Темный синий цветте. Дискаларды көрдүңүздөр. Объем 2.4 экен. Бунун чыгарылган жылы 98. Видеого лайктан басыңыздар, бул чектеп. 76 менен 41 41 43, туугандар. 450 миң сом сурап атыптыр. Сизден бака 450. Кожаный салон. Рульду караңыздар, рульду. Пробег көрүнбөй атат. Салондар көрдүңүздөрбү? Крокодилдин терисиндей го жаныбар. Боло турган 400 миң дейт, туугандар. Эми жакшылап шытыр акчаңыздар болсо, 380дерге, 385, 390дорго жулуп кетесиздер жөн элечи. Насип кылсын сиздерге дагы. Видеого лайк басып коюңуздар. Мерседес Цешка 98 жылы чыгарган, бул дагы 2.4 экен объему. 56 менен 08 89 89, туугандар. Ассалому алейкум, ака. Баасы канча экен мунун? Баасын айт. 320. 320 миң сом. Пробег 327 миң жүргөн. 320 миң сом. 320 миң сом. Мерс Цешка 94 жылы чыгарган, 220 миң сом, туугандар. 71 менен 97 07 01. Коробка механика. Бул 10 жылга. Көрдүңүздөр да. Катарынан Мерседес Цешка унаалары турат, туугандар. Үчөөнү катарынан көрсөтөйүн. Мынау темный синий цветтегиси канча экен, аз баасын билебиз. 1.8 экен объему, 55 менен 49 50 04. Баасы канча? Билим. 280, а? 280 миң сом. Пробег канча жүрүп калган бул? Пробег боюнча маалымат жок, мына ушундай, туугандар, көрүп коюңуздар. 280 миң сом. Жакшылык сизденби, ака? Сиздер кайсы каналдан? Улдам Кабардан. Мынаны көрүңүздөр. Мына да сиздерденби? Баасы канча бунун? 300 миң автомат экен бул, туугандар. 300 миң автомат. 708 менен азыркы эле номерлар. Пауза кыласыздар, чаласыздар, туугандар, мына. Автомат экен бул. Кетейли. Автомат. Улдам Кабар укам. Мына бул Цешканы көрүңүздөр. Биз ичинде. Ассалому алейкум, ака. Баасы канча мунун? Я. Баасы? 250. 250, а? Базар канча сурады? Мен тартпай өзүм, а? Сиз тартпайбы базар? Базар 228 кылышты. Бербей койдуңузбу? 200 канчага бүтүп калды? 2000 талаштыңыз, 3000би, 5000би? Көтөрүшүн сатабыз, 235 сатабыз. 35терге бүтүп калат экен да, значит, да? Жакшы. Мына ушундай. 235терге бүтөт дейт. Ушуну да көрүңүздөр. 94 жылы чыгарган, 1.8 объем экен. Так, бул Mitsubishi эмне болуп калат, ака, бул? Лансер. Лансерби? Канча баасы, ака? 130 миң деп атабыз, 100гө бүтөт. 130 миң деп атасыздар, 100гө бүтөт, э? Тоголок, ака, жакшы. Телефон номерлары тартып кой деди, тартып коеюн. Ага, 89 жылы чыгарылган экен мына. Байланыша бересиздер пауза кылып. Автомат коробка. Автомат коробка дейсиз, э? Жакшы. 1.5 объем. 1.5 объем автомат коробка экен. Дагы бир Мерседес Цешка унаасы, объем 2 экен, туугандар, бунуку. 96 жылы чыгарылган, 226 менен 07 07 02. Баасы канча экен, ака? 280. 280 000 сом. Механика. Канча пробег жүргөн бул, километр? А, билбейм, 200дөн өтпөсө, 200. 200 канча болушу мүмкүн, а? 200дөн болушу мүмкүн, 100дөн эле. Мына ушундай. Мерседес Сешка, туугандар, 300 000 сом сурап атыптыр. 94-жылы чыгарган, объем 2,2, 550 менен 40 31 09. Салонун тартып коелу, а? Отура бериз, отура бериз. Автомат, мына ушундай. Көрүңүздөр, балким, баасы туура келсе, аласыздар. Мерседес Сешка, туугандар, 97-жылы чыгарган, объем 2 экен. Телефон номерлары 709 менен 78 48 98 экен. Баасы канча экен, ага? 290 000 сом, а? Коробка автомат, классик. 420 000 пробегинен. 290 дейт, ага. Мерседес Сешка, туугандар. Бунун чыгарылган жылы 94-жылы чыгарылган, 1,8 объем. 77 менен 23 23 27 деген номерларга байланышасыздар. Мына ушундай дискаларда. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен, таксыр? 270 000, а? Коробка механика экен. Пробег канча жүргөн мунуңуз? Үч тап кетип калды дейт. Пробег боюнча толук маалымат айта албайбыз, туугандар. Салып билип коесуздар өзүңүздөр. Мында дагы сешка турат. Күмүш түстүү. Ала, баасы канча, ака? 250, а? 250. 95-жылы чыгарган, 0550 менен 28 83 33 2 2 экен. Оң руль, япошка окшойт бул. Коробка автомат. Эмне тартасың? Реклама, ака. Номерин тартпадыңбы? Жок.